Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 7-февраль 2022-жыл, Ош шаарына жакын Мада айыл өкмөтү, Кыргыз Чек айылындабыз. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү эки атыбыз бар экен. Мына ушул аттардан маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Ар бириңиздер өзүңүздөрдүн соц сеттерден, WhatsApp группалардан бөлүшүп кетсеңиздер дагы, бизге колдоо көрсөткөн болосуздар. Эми бул биринчи сиздерге көрсөтүүчү атыбыз. Маалымат берип баштайлы. Айтыңызчы, бул азыр жашы канчада? Жазга экаси. Кара байыр. Таза кара байыр окшойт мындай көрүнүшүнө караганда. Азыр улактарга чабып жатабы бул? Улактарга чабып атышат. Мына укам чабат. Ушул жигит өзү чабат го дейм. Өзү чабат. Бул эми кандай, өзүңүздөрдүн тайынан бакканбы же Кулунунан баккан. алгансыздарбы? Сынак ат да. Кулунунан, өзүңүздөрдө кол бала болуп чоңойгон экен да. Ошол жерде. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду экен бул? Олордун гаранта таза. Айыбы жокпу аттын? Айыбы жок, төрт казыгы таза. Жаныбар көрүнүп Өтө тез эми. Билинип турат. Атчы. Тездиги жакшы. Өтө тез. Мындай сиздерге жакындан бир көрсөтөлү. Ушундай кое турасыңар, жакындан бир көрөлүчү. Биздин көрүүчүлөргө жакындан көрсөтүп, кабактарынан, көкүрөктөрдөн көрсөңүздөр да болот. Такага тургандары кандай болду? Такага жоош. Жоош? Өтө жоош. Мындай жаш балдар караганга? Эч ондой эмеси жок. Тээп тиштеп жаман Жок, өнөрү жок, жокпу? Жок. Жакшы. Жаш бала деле жетелеп. Эми бул атты улактарга чабылып калды дедиңер. Кандай улактарга чабылтат? Така улак, торпок улак. Кандай болуп атат? Ачып берип турса, кирет да. Кирет? Эми Ортого мындай ортого кирет. жыйындарга? Кирет. Эми али 20-30 миң доллардык аттар арасына кирбейт го эми. Жетелеп кирип салып чыкса, шарт ашканда өзү чыгат. Жаныбар бою канча чыгып калат бул? Бою 1,60тын тегереги да. Тегереги. Жакшы, өтө сонун. Эми бир эки бастыралычы, баскандарынан Өйдө карап көрөлү. бастыр. Арткы Секин чатаяктардан бастыр, а. көрсөңүздөр болот. Болду, бери кайра бересиңер. Бери кайра. Жаныбардын баскандары жакшы, түз, жалтанбай жакшы басат экен. Жанагындай гамаш деп коет го, бир жака Жок, кайрылып, жок, андайлары жок, э? Жакшы. Эми бир эки кое берели, кое берип, андан соң баасын айтайлы. Узун узун бир кое берели, э? Өдө кое бер, өдө. Ой, жаным. Ордунан кеткендери жакшы экен, э. Азыр мына ушундай аттарды чоң аламан улактарга артынан жетелеп киргизип, улакты көтөрүп алып чыгаткан аттардын бири. Кое бер, кое бер, өдө кое бер, ылдый кое бер. О, жаныбар куйрукту көтөрүп чуркагандары жакшы. Эми азыркы убакта айылда теке улактарды чапкан жигиттерди үйрөтөт экен десек дагы болчудай бул атты. Мына. Болот, болот, жакшы. Оозу жумшак эле экен, э? Оозу жумшак. Өтө жакшы. Көрдүңүздөр, чуркагандарына күбө болдуңуздар. Өтө түз, тегиз, жакшы чуркап жатканына күбө болдук. Эми айтыңыз, бунун баасын канча деп турасыз? Баасын сомго 160 эле деди. Сомго 160 миң. Жакшы кардар келсе, сүйлөшүүлөр болот да. Сүйлөшөбүз, ооба. Эми асманды айтыштын кереги жок. Эми базарда эми мындай сынак ат табыш кыйын. Ат сынак, апарып чабып, така улагына, башкасына чабып көрсөң эми боло берет. Өтө сонун. Жоош. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге айтат элек, базар баадагы аттын сынына жараша жакшы баалар коюлду. Эгер жаккан болсо, колдон чыгарбай алыңыздар. Акча зарыл болгон үчүн сатып атабыз да. Болбосо мине берет эле. Бул акам баласы. Жок. Машина алып алды эле, бул ошо акча бериш керек. Балдары сатпай эле коюң дейт эми. Акча керек, сатат да. Демек, ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет болуп атат деңизчи, э? Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү биринчи атыбыз болду. Эми кийинки атка кезек берели, бизден алыстабай туруңуздар. Кийинкисин алып чыгарабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, экинчи атыбыз дагы даяр болуп чыгып келди. Бул атыбыздан сиздерге маалымат берип баштайлы. Айтыңыз, эми бул көрүнүшүнө караганда породасы бир башкача окшойт. Бул энеси дончак, атасы карабайыр. Жашычы? Жашы жазга 3 асы. 3 асы. Жазга. Көрүнүшүндө эле породасы башкача көрүндү. Алгач породасынан сурадык. Мына карабайыр менен дончактын аргындаштырылганы. Азыр ушундай аргын аттарды жакшы издеп жатышат. Дончактын каны бар деп көпчүлүгү жакшы көрүп минип жаткан убагы. Ден соолуктарын айтайлычы. Ден соолуктары кандай болду булар? Ден соолугу Кудайга шүгүр, ден соолугу таза. Жеп ичкендери таза. Таза, э? Бою канча чыгып калат экен бул? 1.60тын ары берси го дейм. 1.60 тегерек, э? Ооба, тегереги. Көрүнүп турат. Чыныгы улактын аты экен, улакта жүргөнү. Аяктарынан тартсаң. Билинет. Кандай улактарда чабылды бул? Торпок улак. Эми биз улакчы эмеспиз. Эми ошо атты ушу улакчы адамга тийсе мазасын кыла турган мал келди, атты чабып. Табында деңсиз, э? Табында атты суутуп койдук. Өтө сонун. Көрүнгөндөр да, өзүн алып жүргөндөрү дагы аябай жакшы болот. 5-6 жолу чабышты балдар. Эми ону ошо кандай дешти эми ошол чапкандар айттыбы мындай? Атка ооруган көп, чыккандары. Ооруган көп. Анан ютубка эле чыгарайын. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бир аз кыскача маалыматын айтып өттүк. Эми сиздерге мындай жакындан аттын кабактарынан көрсөтөлү. Биздин көрүүчүлөргө. Көкүрөктөрү жайында экен жаныбар. Буттары эми тик туяк. Туяктары мына көрүп турасыздар, тик туяк. Бир аз улакта тебеленген жерлер бар экен, э? Ооба. Тебелен. Оор жарат болгон эмеспи? Жок. Таптаза. Ден соолугунан коркпой алса болот демек, э? Жок. Жооп ден соолугу. Туяктарынан баарынан көрсөңүздөр болот. Жакындан сиздерге жакшылап көрсөткөнгө аракет кылабыз. Ылдый бастырсаң, аркасынан басканын. Сорларын. Секин бастыр, чат аяктарынан көрсөңүздөр болот. Эми алдыга бастырып бери кайрып коесуңар. Да, бастырып өт. Жаныбар көкүрөктөрү, колтуктары өтө кенен, жакшы аттардын бири экен. Камчы сүйбөй, тизги менен барат. Мына ушундай. Бияка буруп туруп. Ылдыйга айдап туруп, эми өйдөгө бир чуркаганын көрөлү, э? Скорость жакшы экен, э, ордунан. Өтө тез. Кыймылдагандарын көрүп турасыздар. Өйдөгө узун кое бер. Жаныбар. Ат эмес бекен, э? Бер ылдый кое бер. Алып улака мазасын чыгарып миниш керек экен. Кое бер. Өткөр. Өтө сонун. Бул деле оозу жумшак эле кирет го. Өтө элпек оозу. Элпек. Жакшы. Атты көп кыйнабайлы болот. Болду. Болот. Чуркаганына күбө болдук. Өзүңүздөр дагы жаккан болсо келип жакындан минип жакшылап көрсөңүздөр болот албетте. Сиздерге кыскача маалыматын беребиз. Көрө турган, ала турган киши албетте жанынан келип көрсүн. Атты жанынан келип көргөн башка. Туура айтасыз. Улагы болсо улагын айтсын. Ошол жерге алып барып берем, чабып көрсүн. Чабып көрүп алса болот. Чабып көрүп алса болот. Өтө жакшы. Айтыңыз эми, бунун баасын канча деп турасыз? Баасын 5 деп атам. Долларга 5000 деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болот да. Сүйлөшөбүз эми. Айтылган баага сатылбайт. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай улакта жүргөн жакшы аттарды издеп жүргөн болсоңуздар, ушул атты келип колдон чыгарбай алыңыздар. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.